Ассалаумалейкум туғандар, қандайсыздар? Назарыңыздарда қайрадан эле базар жоқ каналы. Бүгін 27 июнь 2022 жыл мен Бишкек шаарынын батыш тарабы Кызыл Аскерде жүрөм. Туғандар, ошол жерден бир сатылуучу үй бар экен, ошол жөнүндө силерге маалымат берейин деген. Биринчи жолу сатылуучуга карай барган жолду силерге түшүндүрөйүн. Мен турган жер Денис Йопина жана Месароша көчөсүнүн кесилишинде турам туғандар. Сатылуучу үй ушул жерден түштүктү карап Месароша көчөсү менен 400 метр басып барганыңыздарда Орозов көчөсүндө жайгашкан. Сиздер бул жерден түштүктү карап басып бара бересиздер. Жол боюнда Орозов көчөсүнө жеткенде милициялар окуучу бир мондай чоң военный окуучу окуу жай бар экен. Ошол жерден оң тарапка батышты карай бурулганыңыздарда тугандар Орозов көчөсүндө сатылуучу үй жайгашкан. Анан бул жерден көптөгөн маршруткалар Бишкек шаарынын көптөгөн бурчтарына өтүшөт. Мына көрүп турасыздар өзүңүздөр деле. Чыгышты карай кетсеңиздер Ош базар шлагбаум жайгашкан. Анан батышты карай барсаңыздар Дордой Моторс, Кудайберген базарлары деле жакын болуп калат. Андан эсе мен сатылуучуга карай жол алдым. Сиздер лайктан басып өз оюңуздарды комментарийге жазып туруңуздар тугандар. Мынакей тугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу үйгө да жетип келип калдым. Азыр мен турган жер Орозбаев көчөсү. Бул жана видеонун башында айткан Белый Аист магазин экен. Ушунун тушундагы көчө менен сиздер бир аз кирсеңиздер бул эки этаж үйдү көрө аласыздар. Ушул үй бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу үй болуп калат. Мынакей тугандар, бул бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу үйдүн көчө тараптан көрүнүшү. Көрүп турганыңыздардай кирпич менен бүтүрүлгөн. Анан бул түндүк чек арасы бул жерге чейин болуп калат. Түштүк чек арасы бул жактагы кирпич забор бүткөн жерге чейин болуп калат экен. Анан мектептер жөнүндө айтсак, бул жакта Месароша көчөсүндө деле, анан бул жакта бир аз батыш жакка басканда дагы бир көчө атын унуттурам, ошол көчөдө деле мектептер жакын жерде бар экен. Садиктер деле бар тугандар. Дордой Моторс базары, анан Геология, Кудайберген, Ош базары деле жакын жерде болуп калат. Андан ары азыр короосуна кирейин да тугандар, калган маалыматтарды берейин да. Көчө тарапка көрүп турганыңыздардай ворот орнотулган көчө тараптан анан мондай кирпич заборлор менен тосулуптур тугандар. Мынакей тугандар, бул бүгүнкү чыгарыштагы үйүбүздүн короосунун көрүнүшү. Алды тарабы көрүп турганыңыздардай мондай веранда бар. Анан бул жакта дагы бир кирпичтен болгон үй бар экен. Жалпы бул үйлөрдүн аянты 240 квадрат метр. Документтер боюнча тех паспорт бар экен тугандар. Суу, свет бар, газ, природный газ келген бул жака чейин, жана центральный канализация деле бар экен. Киргенде бул жерде бул ылдый тарабы көрүп турганыңыздардай брусчатка чапталган тугандар, потолоктор пластик экен. Мына ушундай көрүнүштө. Азыр сиздерге үйлөрдүн ички тараптарын бир чекинен көргөзөйүн, андан соң короосуна чыгып да калган маалыматтарды берем. Мына көрүп турганыңыздардай тумбалар орнотулган тугандар. Мына ушундай көрүнүштө. Эми бул жактагы эки этаж үйдүн ички тараптарын көргөзүп баштайын биринчи эле тоондар. Анан үйдө отопление бар, паровой отопление, ал көмүр менен иштейт экен тугандар. Так. Бул эки этаж үйдүн биринчи этажындагы биринчи бөлмө. Ушундай прихожка. Полу жыгачтан болгон пол экен. Потолок гипсокартон, дуалдары шпаклевка, жана түштүк тараптан бир терезе орнотулуптур. Анан ушул эле жерден оң тарапка кирсек дагы бир бөлмө бар. Окей. Мында эле потологу гипсокартон, чыгыш тараптан чоң терезе орнотулган. Дуалдардын жарымына чейин шпаклевка, тый тарабы МДФ экен тугандар. Полдору жыгачтан болгон пол. Эми сиздерге чыгып экинчи этажды көргөзөйүн. Мынакей үйдүн алды тарабында черешня багы, өрүк багы, көптөгөн бактар деле бар экен. Азыр деле азыр аны видеонун жүрүшүндө көргөзөм. Жана экинчи этажга чыккан тепкичтердин ылдый тарабында көмүрканага да жай бар экен. Бул жакты көмүркана катары колдонушат экен тугандар. Эми экинчи этажга чыгып калган маалыматтарды берейин тугандар. Окей. Экинчи этажга чыкканда мондай не деп койсо, балкон сыяктуу жер бар экен. Окей. Потологу фанера. Бул жактан мына бардык шоктор көрүнөт экен тугандар. Эми чыгып эле оң тарапка кайрылсаңыздар, чоң зал. Потолок гипсокартон, дуалдар обой, пол жыгачтан болгон пол, жана чыгыш батыш тараптан эки пластик терезе орнотулуптур.
Мына ушундай көрүнүштө. Эми кайра эле бул жака чыгып оң тарапка кайрылсак дагы бир бөлмө бар экен. Окей. Мына ушундай көрүнүштө дуалдар обой, потолок гипсокартон, түштүктөн терезе жана башка жактан терезелер орнотулуптур. Мына ушундай көрүнүштө туугандар. Свет жөнүндө электр энергиясы 3 фазалуу экен, аны айтып атырмын. Бар эле деп коюп турмун. 3 фазалуу туугандар. Эми ал жактагы үйдүн ички тараптарын көргөзөйүн сиздерге. Бул веранданын ылдый кээ бир жери кафель. Көрүп турганыңыздардай бул жактары брусчатка чапталыптыр туугандар. Анан бул жакта бир мындай тапчан сыяктуу отурган жери бар, тамактануучу. Түзүп атсак ал жакта очокана жана душ бар экен. Азыр биринчи жолу бул чоң үйдүн ички тараптарын көргөзөйүн, андан соң ал жактарында маалыматтарын бир чекенен берем туугандар. Андан ары туугандар. Бул чоң үйгө киргенде эле прихожка бар экен. Оң тарапта паровой отоплениянын котел жайгашкан бөлмө, ал арада деле азыр көргөзөм, биринчи болуп түз кирип бул жакты көргөзүп чыгайын туугандар. Киргенде бир мондай холл. Бул холдон биз калган бөлмөлөргө өтүп кетип экенбиз. Дубалдары шпаклевка, бул холдун потолок гипсокартон жана чыгыш тараптан терезелер орнотулуптур. Бөлмөлөрдүн ички тараптарында көрүп турганыңыздардай отоплениянын батареялары деле бар. Эми ушул жерден оң тарапка кайрылсак, буякта бир бөлмө. Окей, потолок пластика. Батыш тараптардан терезелер орнотулган. Дубалдар шпаклевка экен туугандар. Пол жыгачтан болгон пол. Жана ушул жерден түз өтсөк, бул жакта бир спальня бөлмө. Окей. Потолок пластика, бул жактан терезе орнотулган. Мына ушундай көрүнүштө. Эми кайра эле холго чыгып түз кирсек, бул жакта дагы бир мондай зал окшойт. Мен оюмча бирок азыркы учурда спальня катары иштетилет экен. Окей. Мына ушундай көрүнүштө туугандар. Чыгыш тараптан терезелер орнотулган. Дубалдар шпаклевка, пол жыгачтан болгон пол экен. Эми кайра эле кире беришке прихожкага чыгайын да. Отопление жайгашкан бөлмөнү көргөзөйүн. Бул жакта мына отоплениянын котелу жайгашкан. Ички тарабынан раковина орнотулуп суу деле чыгарыптыр. Мен оюмча посуданын идиш аяктарды ушул жакта жууйт окшойт, жеңебиз. Окей, эми андан ары ушул жерден оң тарапка кирсек, үйдүн ички тарабындагы душ жайгашкан, суусу арестон менен жылыйт. Дуалдары кафель, потолок пластика жана ички тараптан раковина орнотулуп суу чыгарылыптыр. Мына ушундай көрүнүштө жана үйдүн тышкы тарабында деле туугандар душ бар. Азыр аны деле көргөзөм. Туугандар, мен кайра үйдүн короосундамын. Эми бул жакта кухняны көргөзөйүн. Бул жакта кухня бар экен. Ички тарабынан раковина орнотулуп суу чыгарылган. Жана видеонун башында айттым, газ бар деп. Мынакей газовый плита орнотулуп, газовый плита иштетилет экен бул жерде. Жана түз өтүп кетсеңиздер, склад бар. Мындай эле көргөзө кетейин. Ал жерде эле мынакей. Бул жакта склад. Анан бул кухнянын дуалдары жарымдан чейин кафель, полу деле кафель экен. Потологу пластика туугандар. Эми ушул эле помещениянын жанында бул жакта бир мондай душ, ванна деле бар экен. Суусу арестон менен жылыйт. Бул жакта деле өзүнчө арестон коюлуптур, потологу пластик экен туугандар. Мына ушундай көрүнүштө. Эми короосуну көргөзөлү. Ал тарабында черешня бактары. Бул жака деле кол жууганга раковина орнотулуп суу чыгарылган туугандар. Черешня, өрүк, жаңгак бактары деле бар экен. Мынакей. Анан бул жакта навестин ылдый тарабында отун жыйнап койдур азыр учурда үй ээлери. Жана батыш төрүндө бул жакта туалет. Үйдүн тышкы тарабында туалет. Туалеттер, душтар баары центральный канализацияга уланган туугандар. Окей, бул ички тарабынын көрүнүшү. Эми эмне маалыматыбыз калды? Биз үйдүн чыгыш тараптарына көргөзгөн жок окшойбуз. Бул жакта дагы жаңгак багы. Түбүндө погреб деле бар экен туугандар. Ал жөнүндө айтып атырмын. Погреб бар, могу эшиктен кирсеңиздер, ал жагы погреб. Бул жакта дагы бир очок кана туугандар. Чоң очок жана орто очогу бар экен. Кирпич менен бүтүрүлгөн. Тышкы тарабы шылалыптыр штукатурка менен. Бул жерден түзөсө, бул жакта бир аз огород, жүзүм бактары, слива бактары жана төрүндө мурдакы эски гараж бар экен. Азыркы учурда
складтын ролун аткарат туугандар. А бул үйдүн чыгыш тараптан көрүнүшү. Жакта жанакы кухня жана складтын жайы бар. Эмне маалымат калды туугандар? Бардык эле маалыматтарды бердим окшойт. Бир эле баасы калды окшойт маалымат боюнча туугандар. Бул үйдүн баасыны $80,000 деп атышат. Сүйлөшүү болот туугандар. Ээсинин номерин мен экранга калтырам. Звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр. Сүйлөшүү болот. Негизги маалыматтарды дагы бир жолу эскерте кетейин. Жердин аянты 5 соток. Кызыл Аскер Месароша менен түз чыкканда Орозбаев көчөсүнө жайгашкан. Чоң трассага 400 метр аралыкта туугандар. Мектептер жакын жерлерде бар. Дордой Моторс, Шлагбаум, Ош базар, Кудайберген базарлары жакын жерде болуп калат. Үйдүн аянты 240 метр квадрат. Толкурдой кирпич, документтер боюнча баары бар. Центральный канализация, природный газ баары бар экен туугандар. Звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр, сүйлөшүүлөр болот. Анан ушул видеону достор менен, группалар менен бөлүшсөңүздөр, мага үйесине чоң жардам берген болса, жана ошондой эле кимде бирөө үй издеп жүргөн болсо, ал кишиге да чоң жардам болот. Анда мен сиздер менен коштошом туугандар. Кийинки чыгарышка чейин саламатта калыңыздар.